Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабардын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынын четинен, 8 соток жер тилкесинде жайгашкан, үч бөлмөлүү, 13гө 8 размериндеги, кам кирпичтен салынган, 80% тумалары урулган, азыр шифер менен жабылган, черный потолок боло элек, дал ушул үйдүн сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Жер тегиз, көчөлөрүндө интернет кабелдери, түнкү жарыктандыруулары орун алган. Бул Ош шаарынын чыгыш тарабы, батыш тарабындагы машина базардан өткөндөн кийин Кеңеш айылынын центри. Кеңеш айылынын центринен бир аз өткөндөн кийин Гиляс аталышындагы кафе бар. Андан бир көчө өтүп эле сол тарапка, Абдимуталип Садиров көчөсүнөн буруласыздар. 150 метрден кийин акыркы көчө. Акыркы көчөдөн оң тарапка бурулуп, бир 200 метрдей бери келсеңиздер, дал ушул үйгө келип такаласыздар. Документинде 6 сотук, фактически андан чоңураак, 8 сотукка жакын болуп калат. Эми жер мына ушундай тегиз, кошумча курулуштарды курсаңыздар дагы кенен батат. Үй боюнча айта турган болсок, узун туурасын айттык, 13гө 8. Бул жол кире бериш, бул жер кире бериш жайы. Сөрү тапчандарды уюштурсаңыздар болот. Кенен холл, душ, туалетти бул жака уюштурасыздар. Төрдөгү бул бөлмө конок бөлмөсү, меймандарды ушул жакта тосуп узатасыздар, эки терезелүү, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Андан кийин ортоңку бөлмө универсал кыргыз комнатасы, кухня кылып пайдалансаңыздар болот, ортолукка печка орнотосуздар. Бул ата энелер уктоочу бөлмө, эшиги сырт тараптан каралган. 55 000 доллар, бир аз кеми бар дейт. Ээсине чалып, байланышып келе бересиздер. Документтери таза. Сатуу себептери: квартираларга алмашат экен, квартира издеп атыптыр. Ошол эми ынтымактуу, жакшы кошуналар жашайт, андыктан чамдаңыздар. Сиздерге насип кылган болсун. Лайктан басып, комментарий жазып, тууган уруктар менен бир бөлүшүп койсоңуздар дагы болот. Артындагы жер кенен, чек араңыздар дал ушул жерден болсо, бул жака 6 метр кошулган. Бул жакта чоң жолдун өзү бар эле, бирок кошуналардын баардыгы тосуп чыккан, анткени бул жол жөн эле негизсиз ачылып калган экен. 150 метр чыксаңыздар, трасса. Ошонун эсебинен, буюрса, мына ушул жерге жөө адам каттоочу жол калтырышып, мына ушул жерден тосуп алышкан. Мен бул чыгарышты жыйынтыктадым. Лайктан басыңыздар, батыратыңыздар, комментарий жазыңыздар. Ушундай жер, үй издегендер чамдаңыздар. 55 000 доллар, бир аз кеми бар, документтери таза.